Манастын тукуму ушинтип артка качат беле? Тизе бүккөнчө тик туруп өлгөнүбүз артык эмеспи? Илгертен кыргыз качан төшөктө жатып өлчү эле? Кыргыз уулу үчүн найзанын учунда, кылычтын изинде өлгөндөн артык эмне бар эле? Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган белек кыргыз. Бөлүнгөндө бөлүнөт бүтүмдүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик, кыргыз. Намысыңды, наркыңды билип, кыргыз, нагыз уулу дүйнөңө кирип, кыргыз. Кокту колот жериңди кое туруп, кол башыңда муштумдай бирик, кыргыз. Бууданыңды кайрадан минип, кыргыз, бүт милдетти мойнуңа илип, кыргыз. Башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүнө бирик, кыргыз. Турпагыңа белгиңди чийип, кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик, кыргыз. Түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик, кыргыз. Заман чаташып, кыйын өлкөлөр туш туштан кызып, эл жерибиз тарып бараткан чакта бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымагыбызды бекемдейли.